Азыркы абалга жараша коронавируска каршы арак спирт менен колду жууп жатабыз, кийимге да тийип жатат. Бул намазга зыян тийгизбей, заманга намазга зыян тийгизбей, анткени бул арам, бирок нажас эмес, ал таза. Кийимге тийсе атыр сыяктуу эле, духи сыяктуу, эч кандай зыяны жок. Ал ичкенге болбойт. Мас болсо арам болот. Арам ал күнө. А бирок тигинде тазалыгы анда кеп жок. Менин кызым төрөлгөндө азан айтып койгом оң жак кулагына, бирок сол кулагына коомат айтпай калыппын. Азыр айтсам болот, 1 жаш 8 айлык болуп калды, айтсаңыз зыяны тийбейт. Ала оорусу 10 жылдан бери чыгып келет. Ушунун айыктыруу жолдору Куранда берилген, кантип айыктырсак болот? 10 жыл эмес, ушу илгертен эле бар, пайгамбардын доорунан бери эле бар. Анын айыктырганын билбейм, бирок пайгамбардын бир хадиси бар да, Кудайым кандай оору жиберсе, ошого дарысын кошуп жиберет, аны билген билди, билбеген билбеди. Демек, ар кандай оорунун дарысын табуу, ошого аракет көрүү, изилдөө, илимий изилдөө институттарын түзүү негиздөө биздин мойнубуздагы милдет болот. Ооруп калса эле Кудайга шылтап коюп басып жүрө берген болот, ошонун шыпасы каякта экен изилдеген атайын изилдөө институттар түзүлүш керек. Бул ошол милдет, шарият милдет кылган бизге. Демек илим изилдөөгө, билим берүүгө, медицина акча бөлүнүш керек, ооруканалар салыныш керек, атайын лабораториялар курулуш керек. Мына ошо шариаттын талабы, урматтуу бир туугандар. Шариаттын талабы мусулманчылык десе эле көптөрү таптакыр бөлөк түшүнүп алган, а бирок ошол оорунун алдын алуу боюнча, ошолорго изилдөө боюнча, адамдар канткенде оорубайт деген шарттар изилдөө боюнча атайын изилдөө жүргүзүлүш керек. Ал мамлекеттин мойнундагы жана ошого байлардын дагы милдети, ошолорго жардам берүү сөзсүз түрдө. Кытайда окуп жүргөн студенттердин көпчүлүгү халал тамак жегенден кыйналышат. Уйгурлар, дунгандар халал деген кафелери бар, бирок андан дагы күмөн бар. Көпчүлүк учурда чочкон этинен качышып, уй же тоок этин алып жет. Бул учурда кандай кылышыбыз керек? Балык жана жумуртка. Балык, жумуртка жана жашылча. Биздин бакма балабыз бар, 17-ге чыкты. Өзүбүздүн кичинеге кызыбыздын 40-ы чыккан чачын алганбыз. Ошонун садака ошол бакма балабызга берсек болобу дейт. Болот, жарайт. Ал эми ашыпка 800 сом болот, жарай берет. Урматтуу бир туугандар, биздин угармандарыбыз бар. Угармандар, кулак сизде. Угарман, кулак сизде. Саламатсызбы? Кудайга шүгүр. Ассаламу алейкум деп айта аласызбы? Алейкум. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ушунту айтсаң, ушунту саламдаш эмес беле. Унутуп калдыңыз. Кудайга шүгүр. Мулла акам, кулак сизде, кулак сизде. Аягымдан ажырашкам да. Кудай сактасын, кудай сактасын, кудай сактасын, бале түшпөсүн. Аз кайра барсам болобу дейм да, кандай кылам депчи. Эмне барыш керек? Кандай кылыш? Басып барасың? Эмне уруп алайын деп? Кечирим сурап барсамбы дейм да. Ой, эми кечирим сурай берчи. Эки адам урушуп кеткен болсо, эс түзү кечирим сурайт. А күнөөкөр ким экенин издештин керек эле, Кудайын текшерет. Кандай жолдор менен? Ай, кечирип кой деп жыгылас, күлгөттөр алас, болду ушу. Бирок карантин бүткөндөн кийин барыңыз, оору жуктуруп коюп дагы. Карантинден кийин барыңыз. Бала чака барбы? Бала жок, просто экөөсүнүкүнө ортодо түшүнбөштүр болуп кетти да, анан кетип калган, эме кетип калган да, анан ошо ошондон болуп кетти. Алып кел, алып кел. Эси кеткен болушат дейт. Ушу барып эле кечирим сура, кечирип кой дейсиң, ушу эң бекер кечирип кой деген сөз. Кечирип кой деген сөз айтсаң баары ордуна келет. Айтпа, разборканын кереги жок, ким күнөөлүн кереги жок. Мен күнөөмү кечирип кой, акмак болдум, ой койдум деп эле ушу баары эле бүгүлөсүн, ушу болду, бир букет гүл көтөрүп ал, арзан болуп калган азыр тюльпандардан. Болду ушу, жарым килени алат. Рахмат, ошентип бир тууган, ошентип бир тууганым. Мына ушул жакшы кеңеш менен бүгүн сабак бүтүрөбүз, урматтуу бир туугандар. Үйдөн чыкпагыла, итаат кылгыла, колуңар дайыма сүртүп тургула, тойлорго, башкага конокко баргандын кереги жок. Мына ушул күндөрдө Кудайга жалынып, жалварып, китеп окуп, намаз көбүрөөк окуп, Куран көбүрөөк окуп аракет кылалык, тартип бузбаганга аракет кылалык. Сактансаң сактармын деген кеп бар, ошондой эле амирлерге, башчыларга, падышага итаат кылуу важип. Ошол важип аткарсак шарият аткарган болобуз, ошону аткарсак мусулманчылыгыбызды бекем кармаган болобуз. Белгиле, мына ушул дагы мусулманчылыктын бир талабы. Кийинки сабактан көрүшкөнгө чейин, эртең бул саат 6-тан 7-ге чейин, урматтуу бир туугандар, Кудайдын аманчылыгында бололук. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.